саламатсыздарбы? Азыр мен сиздерге Элисом мобильный кошелек аркылуу төлөө жолун көрсөтүп берейин. Бул жерден звездочка 900 решетканы басабыз жана кайсы номерде Элисом катталса ошол симканы вызов кылабыз. Бул жерде тизмеде 3-чү платежи коммунальные услуги дегенди тандайбыз. Оплатить счет дегенде тандайбыз бул тизмеден 3 дегенде. Бул тизмеде бизге керек нерселер көрүнбөй жаткан кезде биз звездочканы басып кийинки бетке өтөбүз дагы. Другие деген услуганы тандайбыз. Демек 13. Бул жерде бизде файберлик көрүнбөй жатат. Дагы звездочканы теребиз, же жактап калсак 20 дегенди тандап койсок болот. Мынакей, видите лицевой счет деп турат. Демек ушул жерге 710 511 095 деген лицевой счетко акча которуу керек. Отправить. Видите сумму. Биз азыр суммасын жазып коебуз бул жерге. Суммасын жазып койдук. Отправить басабыз. Подтвердите оплату. Фаберлик лицевой счет 710 511 095. Сумма 17.09.76. Комиссия 17 сом 1 тыйын. Видите пин дейт. Демек ушул данныйларыбыздын бардыгы туура болсо, биз өзүбүздүн пин-кодубузду жазабыз дагы, отправить басабыз. Ушул регистрационный номерге, мына жерде жазылып турган сумма счетуна түшөт.